Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, Арал айылындагы Муса акабыздын ушул палбан тоорусу сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр маалыматын Муса акабыз берет, туугандар. Муса акабыз телефондон бошогончо сиздер атка жакшылап көңүл буруп, аттын сын сыпатына баа берип туруңуздар, туугандар, мынакей. Алтын, муну баягыны тарттың эле өзүчө. Ооба. Бирөөлөр менен келишип неме кылдым эле, анан кийин алар дагы неме болуп калды. Анан атамам тии сатпа, сатпа деп калды. Кечээ мына балам улактан ыйлап келди, эптей албай калды. Өзү ушунуку эле. Ат тең, э? Ооба, бул эми азыр 4 жаш болду, жазга 5 жаш болот. Кудай Бирок кааласа. Эми эле азууларын сайды. Палбан жылкы деген. Ооба. Ошонго дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн дедим эле. Ырза кардалдар чыкты эле. Өтө бир неменин аты да, бир семьянын аты. Ооба. Быйыл 350та мал багып келген укам. Ушул ат менен, э? Багуусу дагы деле келе элек өзү. Нары бургун азыр этели жана ары өзү эле палбан аттан. Анан сал оорураак эми. Азиретали, нары бери чабып коесуң, а, уулум, а? Сен көрсөт, мынияктан мындай жогору көздөп чаап койгон. Палбан тору. Кличка эмне эле мунуку, аке? Кыймылдабай тура берди, сарман. Чап катуураак. Жаныбар. Бою канча чыгып калат эле, аке, мунун? Бой 1,55 плюс. Бою 1,55. Ошентип алып качып кетип атат да, монтип баламычы эптей албай атат. Улактан келе атканда ошентип оолугуп, rosa неме кылыптыр да буну. Алып качыпчы. Жаныбар. Тарт, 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 тарт. Палбан ат экен да, буга бир оозу элпегирээк ат керек экен, а? Палбаныраак адамга керек. Чаапчы нары бери камчылап неме кылгангачы, чапканга. Ошо баасын мурункудай эле 352 000 дейм. Бирок аса көп сурады мунучу. Ошо бирөө менен келишип койгон үчүн туруп калып, анан кийин кайра сатабыз деп кайра чыга койдук. Буту, колу, жеши бар жогу жайында. Ден соолугуна жооп экен. Таза. Кудай кааласа, улагына дагы жооп экен мунун, а? Улагына эм жооп. Келеге Азыр салып үйрөтүп алат нарагыначы. Убакыт болуп калса, келенин ичинде эм тура берет кыймылдабай. Веси оор үчүн топтун ичинде жакшы турат. Ооба. Өзү атасы жакшы ат болгон да бунун. Арслан Бап дагы Зайнабованын атынын баласы. Салып жүрөт. Куду ушуга окшош экен, сүрөтүнөн көрдүм. Жаныбар. Ошо номерин коюп коесуң да. Болду, аке, номериңизди коюп. Дагы неметкендер сатылбай калды экен, чага эле маалымат берип койдум. Телефондо кийим чалдым, Болду. билбей калдым деген. Мынакей, туугандар. Болду, уулум, бери бур. Кудай кааласа, азыр эгер неме болуп калса, улагын кошуп тарткан аракет кылам улактан.